Ош шаарындагы Валентина Терешкова атындагы мектеп-интернаты 36 жылдан бери авариялык абалда турат. Мектепке 1986 жылы эле кооптуу делген корутунду чыгарылганы менен социалдык абалы оор үй-бүлөлөрдүн балдары аргасыз билим алып келүүдө. Мектеп бир гана корпустан тургандыктан жатаканасы дагы талапка жооп бербейт. Урап калуу коркунучундагы мектеп сыртынан темир тартылып турат, дейт директор. 1994 жылы бул жер толугу менен мектеп-интернат Сема Түрк лицейине өтүп кеткен. Жер тилкеси менен, жалпы аянтта менен, корпустары менен мектеп жоюлуп кеткен. Бирок ошол эле жылы 140 орундуу жатакананын бир бөлүгүнөн орун алышып, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, биз ошол үч корпустун эки корпусу уже жок сүрдүрүлгөн. Авариялык абалда болгон үчүн мына биз азыр колдонуп турган корпус деле 1986 жылы жер титирөөдө авариялык абалда деп табылып, сырты темирлер менен чаңгектелген. Бирок башка шарттын жоктугуна байланыштуу ушул зданияны азыр биз жарымын жатакана, жарымын окуу корпусу болуп колдонуп келатабыз. Кезегинде билим уясында чыгаан уул кыздар тарбияланып чыккан. Алар улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жана Жогорку Кеңештин мурдагы депутаттары Ахматбек Келдибековдор баштаган азыркы көрүнүктүү саясатчылар. Убакыттын өтүшү менен мектептин эскилиги жетип, жаңылоого муктаж болуп турат. Мугалимдердин айтымында бөлмөлөр тар болуп, балдар кыздардын кийинүүгө дагы шарты жок. Тарыраак болуп калат. Эң эркин мындай айланып чыга алышпайт, анан метр квадратура балдарга кычкыр тейик деген болот го. Ошол нерселер да жетишпейт да. Учурда интернатта 570 окуучу билим алат, анын ичинен 300 бала жатаканада жашайт. 9-чу класстын окуучусу Асема таар класстарда жетиштүү билим алуу мүмкүн эмес экендигин айтат. Өлкө башчысынан билим уясын жаңылап берүүнү да суранат. Атагы чыккан мектеп салынууга үмүттөнөбүз. Жана ошондой эле ушул азыркы учурда мындай президентибизден жана президентибизден суранып берсек, бизге жаркыраган бул жер жатак мектеп, интернат болгондуктан бизге аягына кеңирээк адамдар өткөндө кысылып өтпөй, кең өтө тургандай мектеп салып бериңиздерге суранабыз. Мектептин абалынан кабар алган атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев билим уясынын абалы менен таанышып, курулуш иштерин тездетүүнү тапшырган. Шаардагы жападан жалгыз мектеп интернатынын 700 орунга ылайыкталган бул окуу корпусу 500 балага жатакананы долбоору даярдалып, курулушу келе жаткан жылы башталат деп пландалган. Жаңы имаратты курууга 450 миллион сом республикалык казынадан каралат. Өмүрүндө билим алып, билимдүү болсо, илимдүү болсо, тарбиялуу болсо, ошондо гана чоң ийгиликтерге жетишет. Ошондуктан мен ойлойм, сиздер мындан ары билимиңерди мындан да өркүндөтөсүздөр. Биздин президентибиздин койгон тапшырмасынын негизинде буюрса сиздерге бул жерге биз чоң мектеп салып беребиз. Бул жерге чоң чоң общежитиялар салып беребиз. Бул жерде мамлекет тарабынан толук силерге бардык шарттарды түзүп беребиз. Бул мамлекеттин эң негизги милдеттеринин бири. Мындан ары мектебибиз 11 жылдык толук мектеп болот жана бул жерге толук мамлекет тарабынан жакшы шарттар түзүлөт деген ойдобуз. Ошого 450-500 миллиондун тегерегинде болот. Ал жерде мектеп, основной здание, мектеп зданиясы турат. Андан сырткары жатакана болот. Жатакананын спорт залдары бар, игровой площадкасы бар, футбольный полелор, баскетбольный, волейбольный полелор бар. Ошо бардык нерсе ошо сметанын ичиге кирген. Учурда Ош шаарында 5 мектеп авариялык абалга кептелип, 4 жаңы билим уянын курулушу токтоп турат. Шаар бийлиги мектеп курууга дарамети жетпей турганын билдирет. Президент Садыр Жапаров 2-3 жылда бир да эски мектеп калбай тургандыгын убадалаган. Учурда өлкө боюнча 247 айылда мектеп жараксыз. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.